Әлбетте дүйнөнүн бардык жеринде билим төлөнүш керек, ан үчүн каржылык мындай бир вложение эмелер болуш керек, сарптоолор. Бирок мындай эмес да, мындай болбош керек. Бул анан кийин ойлодум, демек булар билим берүүнү кандайдыр бир деңгээлде бизнеске айландырып алган кишилер окшойт деген ой пайда болду да. Анан ошондой эмелер келип туруп, ар кандай ойлордун жыйынтыгы келип туруп, менде себатка болгон ишенбөөчүлүк пайда болду. Ишенбөөчүлүк пайда болду. Анан кийин дагы бир нерсеси, эң акыркы тамчы болду. Бул жана Чокталдагы мектеби бар. Мен муну дагы Фейсбукка жазганмын. Чокталдагы Себаттын бир мектеби бар. Ата-энелер ошолорду сотко берген. Себеби алар жанагы жалпы республикалык тестилөөдө Себаттын бүтүрүүчүлөрү 78-76 балл алып калган. Тиги 110 балл өзү өтө турган, туурабы? Аны эмес 76-78 балл алып калып атпайбы? Жанагы айылдын эч бир артта калды, жылгада калган айылдын балдары деле андай балл алган эмес, 100 балл, 90 баллдын тегерегинде. Булардыкы 78 балл алып калып атпайбы? Анан төлөгөн акча жанагындай чоң акча. Анан кийин ойлодум да, кандай бул? Демек мунун ичинде дагы, өзүнүн ичинде дагы кандайдыр бир балдарга болгон мамиленин ар түрдүүлүгү болушу мүмкүн. Тандама мамиле болушу мүмкүн деген шектенүү пайда болду да. Мүмкүн ошондойдур. Айрым бир мыкты балдарды, өзгөчө мындай жөндөмдүү балдарды бөлүп алып тарбиялашы да мүмкүн. Мен мындай өзүмүн мындай бир болжолдоом да бул эми. Аны ичине кирип окутуп эме кылбагандан кийин айтыш кыйын. Бирок жанагындай натыйжалар ушундай ойго алып келет да. Болбосо ошо Чокталдагы бүтүрүүчүлөр мыкты балл алыш керек эле да. Ошол жанагы пароговой балл деп коебуз бизде жогорку окуу жайларында. Ошо 110. Ошо 110дон жогору болуш керек эле бүт бардыгы. Раз ошончолук акча төлөп, ошончолук мыкты окутуп аткандан кийин алар бардыгы 110дон жогору болуш керек эле. Жок, 78 балл алып калып атпайбы. Ушул сыяктуу ойлор Себаттын мындай бир шектенүүнү пайда кылат да менде. Ошо башынан мен мындай бир шектенүү, мындай ишенбөөчүлүк менен мамиле кылам да. Анан Орхан ынанды кеткенден кийин ал жерге анан Нурлан иним келди дейм. Нурланды мен жакшы тааныйм, Кудайберди. Өзү жакшы жигит. Азыр эми кээде мындай эме болуп калат, мен модернизациялап атам.